Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы, аны мен Бексултан Калыбеков алып барам. Алгач жаңылыктардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыз. Президент Сооронбай Жээнбековдун Германияга расмий визитинин жыйынтыгы менен 1 миллиард евродон ашык эки тараптуу документтерге кол коюлду. Ош шаарында көп кабаттуу үйлөр жана имараттардын сырты боёлуп өзгөрүлүүдө. Пакистандагы суу ташкыны 39 адамдын өмүрүн алды, турак үйлөрдү суу алган. Жогорку кеңеш башкы прокурордун 2018 жылга карата отчётун канааттандырарлык деп тапты. Бүгүн жогорку кеңеште прокуратура органдарынын аткарган иштери боюнча отчёт угулду. Президент Сооронбай Жээнбеков кече Германияга расмий визитинин алкагында Германия Федеративдүү Республикасынын федералдык канцлери Ангела Меркель менен жолугушту. Сооронбай Жээнбеков менен учурашып, Ангела Меркель Кыргызстан тандап алган өнүгүү жолу жөнүндө Германия жана Евробиримдик биле турганын белгиледи. Ал Кыргызстандын демократия жолу менен бара жатканына канааттануу билдирип, бул багытта жана башка чөйрөлөрдө кызматташтык улана турганын белгиледи. Ангела Меркель Мюнхенде өткөн Кыргыз-Герман форуму экономикалык байланыштарды өнүктүрүүгө түрткү болоруна ишеним билдирди. Президент Сооронбай Жээнбеков Германияга расмий визит менен келүүгө чакырганы үчүн ыраазычылык билдирип, Германия Кыргызстандын Европадагы негизги өнөктөшү экенин белгиледи. Ал расмий визиттин алкагында эки күндүн ичинде болгон жолугушуулар жана иш-чаралар Кыргызстанда болуп жаткан өзгөрүүлөр жөнүндө айтып берди. Сөзүнүн аягында президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан Германия менен эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүгө багытталган мындан аркы диалогко даяр экенине Ангела Меркельди дагы бир жолу ишендирди. Анын жооптуу ишмердейлигине ийгиликтерди каалады жана өзүнө ыңгайлуу убакта аны Кыргызстанга жолу иретине расмий визит менен келүүгө чакырды. Бүгүн биз эки өлкөнүн ортосундагы кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулайбыз жана келечектин пландарын белгилейбиз. Акыркы жылдарда жогорку жана эң жогорку деңгээлдеги саясий байланыштар бир топ активдешти. Буга 2016 жылы федералдык канцлер Ангела Меркельдин Кыргыз Республикасына расмий сапары менен келиши өбөлгө түздү. Бүгүн федералдык президент Франк Вальтер Штайнер менен жана Бундестагтын президенти Вольфганг Шойбле мырза менен маанилүү саясий жолугушуулар болуп өттү. Биз мазмундуу жана жемиштүү сүйлөшүүлөрдү өткөрдүк. Алар эки тараптуу карым катнаштык баардык тармактарын ичине камтып, өз ара ишеним жана түшүнүү маанайда болуп өттү. Кече Мюнхен шаарында Бавария жетекчилиги менен жолугушууларды жана сүйлөшүүлөрдү өткөрдүк. Ханс Зайдел атындагы фондто чыгып сүйлөдүм. Кыргызстандын өнүгүүсү тууралуу кенен айтып бердим. Биз эки өлкөнүн бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрү катышкан Кыргыз Герман ишкерлер форумун өткөрдүк. Экономикалык кызматташтыкты активдештирүүгө багытталган байланыштар түзүлдү. Эки өлкөнүн өкмөттөрү жана мекемелер ортосунда ондон ашуун маанилүү документтерге кол коюлду. Ишкерлердин ортосунда бир катар келишимдерге жана меморандумдарга кол коюлду. Впервые он с визитом как президент в Германии и мен сиздердин агрардык сектордагы кооперативдерди өнүктүрүүнү колдоо боюнча өтүнүчүңүздөр туурасында маалыматым бар. Биз бул чөйрөдө кызматташа алабыз. Фитосанитария, азык түлүк коопсуздугун жана айыл чарба азык түлүктөрдүн сапатын камсыз кылуу, ошондой эле жашыл технологиялар багыты боюнча консультацияларды берүүгө даяр. Президент Сооронбай Жээнбеков кече визиттин экинчи күнүндө Берлинде президент Сооронбай Жээнбеков менен Германиянын федералдык президенти Франк Вальтер Штайнмайер менен расмий жолугушуу салтанаты өттү. Андан ары мамлекет башчылары сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Мындан тышкары Сооронбай Жээнбеков Германиянын федералдык канцлери Ангела Меркель менен ошондой эле Бундестагтын президенти Вольфганг Шойбле менен жолугушту. Сооронбай Жээнбеков менен Ангела Меркель массалык маалымат каражаттарына билдирүү жасашты. Андан ары мамлекет башчысы Кыргыз Республикасынын Германия Федеративдүү Республикасындагы элчилигине барып, дипломатиялык өкүлчүлүктүн кызматкерлери менен баарлашты. Берлинде ал Рейхстаг имаратында болуп, экскурсия маалында аман калган аскерлердин 1945 жылдын май айында ушул жерге калтырган кол жазмаларынын фрагменттерин өз көзү менен көрүп чыкты.
Президент Сооронбай Жээнбековдің Германияға расми визитінің жиынтығы менен дипломатиялық мамилелер, экономика жана өнөржай, айыл чарба жана агроөнөржай комплекси, билим берүү, туризмді өнүктүрүү жана соода экономикалық алакалар, финансы жаатындагы кызматташууларды бекемдөөгө багытталган жалпы суммасы 1 миллиард евродан ашык эки тараптуу документтерге кол коюлду. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев дүйнөлүк бажы уюмунун баш катчысы Куньео Микория менен жолугушту. Жолугушунун жүрүшүндө Кыргыз Республикасы жана дүйнөлүк бажы уюму ортосундагы кызматташуу маселеси талкууланды. Өкмөт башчы белгилегендей, биздин өлкө кызматташтыктын сапатын жана натыйжалуулугун жогорулатууга багытталган. Буга байланыштуу дүйнөлүк бажы уюму менен кызматташуу стратегиясынын долбоору иштелип чыккан. Мухаммед Калый Абылгазиев билдиргендей, Бишкекте дүйнөлүк бажы уюмунун аймактык окуу борборунун ачылышы Кыргыз Республикасынын гана эмес, жалпысынан Борбор Азия чөлкөмүндөгү бажы кызматынын ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу боюнча күч аракетти колдоого алуунун жана ага көңүл бурулуп жаткандыгын далили катары саналат. Жолугушууда президент Сооронбай Жээнбеков тарабынан жарыяланган аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылынын алкагында бардык тармактарды, анын ичинде бажы кызматын да санариптештирүү боюнча кабыл алынып жаткан күч аракеттерди эске алуу менен мындан ары карай өз ара аракеттешүүнүн келечеги талкууланды. Белгилегендей, аталган багытта өкмөттүн максаттары дүйнөлүк бажы уюмунун максаттарына дал келип, кызматташтыкты өнүктүрүү жана активдештирүү үчүн жакшы негизди түзөт. Бүгүн жогорку кеңеш жыйынында 2018 жылы Кыргыз Республикасына мыйзамдуулуктун абалы жөнүндө жана аны чыңдоо боюнча прокуратура органдары тарабынан аткарылган иштер тууралуу Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун отчёту угулду. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшитовдун маалыматы боюнча 2018 жылы мамлекеттик органдар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жана кызмат адамдары тарабынан 38971 мыйзам бузуучулук аныкталып, аларды четтетүү боюнча 14020 прокурордук актылар түзүлгөн. Анын негизинде тартиптик жана административдик жоопкерчиликке 9948 адам тартылып, 962 жазык иши козголгон. Мындан сырткары мыйзамсыз менчиктештирилген социалдык объектилерди, бала бакчаларды, спорт объектилер, билим берүү мекемелеринин имараттарын кайтаруу боюнча иштер аткарылган. Ош шаарында көп кабаттуу үйлөр жана имараттардын сырты боёлуп, өзгөрүлүүдө. Көп кабаттуу үйлөрдүн жана мекеме ишканалардын сырты ар кандай түстөргө боёлуп, бул демилгени жергиликтүү тургундар колдоого алууда. Ош шаардык мэриясынан кабарлашкандай, демилгени шаар мэри Талайбек Сарыбашев көтөрүп, иштин жүрүшү боюнча тиешелүү ишканаларга тапшырма берген. Азыр шаардагы негизги Ленин, Курманжандатка, Масалиев көчөлөрүндөгү көп кабаттуу үйдүн жана мекемелердин сырты боюлгон. Мындан ары да ар бир көчөдөгү имараттардын сырткы көрүнүшү жакшыртылат. Ал эми быйыл шаардагы көп кабаттуу үйлөрдү актап сырдоого жана имараттарды боёого жергиликтүү бийлик казынасынан 15 миллион сом бөлүнгөн. Өткөн жылы 10 миллион сом бөлүнгөн, имараттарды ишканалар өздөрү оңдоп түздөөдөн өткөрүшү зарыл. Көп кабаттуу үйлөрдүн кеткен каражатынын тең жарымын Ош шаардык мэриясы бөлүп берет. Бизде мына 19-20 апрелде Түрксой эл аралык иш чарасы өтүп атат. Ошого Ош шаарынын мэринин атайын протоколдук тапшырмасы бар Талайбек Насырбековдун. Ошону аткаруу максатында бизде Ош шаарында негизги көчөлөр. Бизде сиздер билесиздер негизги көчөлөрдө ушундай актап сырдоо сырткы фасадын жаңылоо боюнча иштер катуу жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө бүгүн эртең бул иштер аяктайт. Андан кийин ошол иш чара башталат. Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору аталышындагы эл аралык иш чараны өткөрүүгө калаа толугу менен даяр. Бул тууралуу бүгүн калаа башчысы Талайбек Сарыбашев журналисттер менен болгон маалыматтык жыйында билдирди. Жыйынга маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов да катышып, салтанат күнү Ош шаарынын тарыхына басым жасалары белгилеп өттү. Иш чаранын негизги бөлүктөрү борбордук стадиондо жана Алымбек татка этнографиялык эс алуу жайында өткөрүлөт. Учурда чет өлкөлөрдөн 180 өнөрпоз келип, иш чарага даярдык көрүүдө. Калган коноктор 20 апрелге чейин келет. Жалпы 500 чукул расмий коноктордун келүүсү күтүлүүдө. Биз ушул ачылыш аземине бардык даярдыктарды көрдүк бүгүнкү күндө. 16-сынан баштап бизге коноктор келе баштады. Азыркы учурда негизги өнөр адамдары бир канча мамлекеттен келишти. Булар Түркия мамлекетинен келишти, Казакстан мамлекетинен келишти, Азербайжан мамлекетинен келишти, Монголиядан келди, Македониядан келди, Сербиядан келди. Ошол мамлекеттерден бүгүнкү күндө маданий баягы биздин иш чараларга катышуучу өнөр адамдары
келишти, азыркы учурда бир канча аянтча да баягы даярдык иштери жүрүп атат, репетицияларыбыз жүрүп атат. Ушул 19-20 апрелдерде биз генералдык негизги репетицияларды өткөрөбүз. Анан 18-19 апрель, 20 апрель эртең менен баштап биз ушу эң негизги күнгө даяр болобуз. Кудай бирсе атайын иш план түзүлүп, ошол графиктер түзүлгөн, ошол иш планын негизинде бүгүн иштерди жүргүзүп, кудай бирсе биз өзүбүзгө ушу берилген протокол тапшырмалардын бардыгын мынал 100% аткардык десек болот. Кудай бирсе биз Ош шаары ошол иш чараны өткөзгөнгө толук даярбыз дегенге негиз бар да. Биз эми байыркы шаарбыз. Биз өнүккөн мамлекеттерде же өнүккөн шаарларга тең келбесек дагы биз ушул байыркы шаар экенибиз элге таанытып жалпы дүйнөгө анан эң негизгиси ушул биз өзүбүздүн маданиятыбызды тазалыгыбызды көрсөтсөк деген ойдо. Кыргызстандын өндүрүшүнүн 35% тамак аш өнөр жай түзөт. Анын көлөмүн мындан да көбөйтүү максатында эл аралык тамак аш индустриясынын жумалыгы уюштурулууда. Анын алкагында атамекендик өндүрүүчүлөр чет элдиктер менен тажрыйба алмаша алышат. Тамак аш өнөр жайынын көргөзмөсү быйыл 3-чү ирет өткөрүлүүдө. Анын арты менен жумуш издегендер иш табууга жана жумуш берүүчүлөргө көптөгөн талапкерлердин арасынан татыктуусун тандап алууга шарттар түзүлөт. Көргөзмө мындан сырткары дагы 5 багытта иш алып барат. Бүгүнкү иштеп аткан айыл чарбанын каришетүү тармагынын эң тамырын түзгөн тамак аш индустриясын көтөрүү болуп саналат. Биз ушул площадкада өзүбүздүн товарларды көргөзүү менен кошо башка мамлекеттерде өндүрүлгөн товарлардын жана инновациялык жаңы технологияларды, жаңы техникаларды биздин ушул тамак ашта иштеген биздин ишкерлер, биздин ишканалар үйрөнүп жана кезегени үйрөтүп жатышат. Катышкан компаниялардын саны былтыркыга салыштырмалуу 16% өстү. Бул жылы Алтай жана Белоруссия биринчи жолу катышып, Кыргызстан менен кызматташыш үчүн келишимдерди түзүштү. Кыргызстанда өндүрүлгөн эт, сүт азыктары жана жашылча жемиштер экологиялык жактан таза болгондуктан чет элдик өнөктөштөр бул продукцияларга суроо талап көп экендигин айтышат. Вы торгуете очень хорошо, и у вас продукция это растет и довольно хорошего качества. Кыргызстан соода-сатыкты жакшы жүргүзөт. Негизинен айыл чарба продукцияларынын сапаты өтө жогору. Болгону аларды жакшы таңгакташ керек. Андыктан биз бүгүн Алтай менен Кыргызстанда жашылча жемиштерди таңгактай турган ишкана ачуу тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Предприятие по производству буровых станков. На любую технику ставим, все это геологоразведка, это сегодня нефтяники, это. Кыргызстан бажы биримдигине киргенден кийин биримдикке мүчө болгон өлкөлөргө өндүрүлгөн продукциялар көбүрөөк экспортоло баштады. Иш-чаранын алкагында катышуучулар тамак аш өнөр жайы жана экологиялык жактан таза азыктарды өндүрүү чөйрөсүндөгү мыкты деңгээлде иштелип чыккан ыкмаларды сунушташат. Тамак аш индустриясына байланышкан негизги 5 багытты көрсөтөбүз. Алар таңгактоо, кайра иштетүүчү техникалык жабдыктар, мейманкана жана ресторандарга керектелүүчү жабдыктар. Буга чейинки көргөзмөлөрдүн жыйынтыгы жакшы болгон. Бул жолу да келишимдер түзүлүп, ийгиликтүү болот деген үмүттөбүз. Ишкерлердин тажрыйба алмашуусуна жакшы шарттарды түзүп берген көргөзмө бир жумага созулат. Андыктан каалоочулар келип тамак аш өнөр жайы жана бул тармактагы техникалык жабдыктар менен таанышып кетсе болот. Өзгөндө мектеп окуучусу планетаны изилдөөчү аппарат ойлоп тапкан. Аймактагы жаш ойлоп табуучу 8-чи класстын окуучусу Нуржигит менен мектеби сыймыктанат. Ал райондук облустук деңгээлдеги ойлоп табуучу окуучулардын арасынан артыкчылык көрсөтүп, өзү жасаган буюмдардын дээрлик 70% жаңы ачылыштар. Бул туурасында кийинчерээк кийинки материалда баяндалат. Колуна түрдүү жабдыктарды көтөрүп, мектепке келе жаткан балдардын баары жаңы ачылыштарды жасоого кызыгат. Алар өздөрү жасаган эмгектерди сыймыктануу менен көтөрүп келе жатышат. Өзгөндө районуна караштуу Акжар айылындагы жаш ойлоп табуучулардын катарын 8-чи класстын окуучусу Нуржигит Болотбек уулу да толуктайт. Ал жаңы ачылган планеталарды изилдөөчү аппаратты ойлоп таап жасаган. Жабдыкты жүрүүгө, камерага тартууга, видеодон сүрөт чыгарууга жөндөмдөө кылып жасаган. Жаңы ачылган планеталарды изилдеп, видео жана сүрөттөрдү тартып жөнөтүп турат. Анан кийин ошол бул машина ошол конгон планетанын мындай табиятын изилдеп бүт барын кайра жөнөтөт да. Анан буларга кеткен немелер бул кадимки эле камера, анан камера, анан булар болсо суу өтүүчү трубалар, бул DVD-нин механизми менен моторлору. Анан бул төрт дөңгөлөктөн турат, анан оюнчук машиналардын
Мау пульт микросхема соусептелинет, ошол микросхема аркылуу бул пульт аркылуу башкарса болот да. Жаш ойлоп табуучунун аппаратын ракета космоско алып барып таштайт. Ал жерден планетаны изилдөөчү аппарат өз ишмердүүлүгүн баштайт. Нуржигит учуучу ракетаны да өзү жасаган. Азыр жаңы ачылыштардын негизги долбоору түзүлсө, келечекте жандуу жабдыктарды иштеп чыгарууга кызыктар. Ушул планета ходумду Оштук областтык деңгээлдеги конкурска алып барып, биринчиликти алып келдим. Анан ошондой эле ошо былтыр дагы ошо Бишкек шаарында алтын түйүн балдар чыгармачылык борборуна барып, 3 күндүк ошо робототехника боюнча семинарга катышып келдим. Жана өзү 5-чи классымдан бери көп конкурстарга катышып келе жатам. Өзгөн районунун Акжар айылында номер 22 Мамакулуев атындагы орто мектебинде ойлоп табуучулардын атайын ээрими бар. Ал ээримге катышууга жаш өспүрүмдөрдүн кызыгуусу, каалоосу күч болгондуктан күнүмдүк тиричиликте колдонулган буюмдардын түрлөрүн жасашат. Биз дагы ушул таланттуу окуучуларды ар дайым ушул райондук жана өкмөттүк кароо сынактар болгондо жана ошондой эле илимий техникалык жумалыктар өткөрүлгөндө биз дагы ушул окуучунун жөндөмдүүлүгүн байкап жана ошондой эле иш аракеттерин байкап конкурстарга катышып алып барып келип жүрөбүз. Адамдын буту жете элек планеталарды ойлонуп, ал жакты кантип изилдөө, көрүү туурасында жаш ойлоп табуучулардын аракети чоң сыйлыктарга ээ болууда. Аламга жол айылдан башталат дегендей, балким бул ойлоп табуучулардын долбоору келечекте ишке ашып калар. Адыл Акжол уулу, Самат Сыйдамат уулу, жаңылыктар. Кыргызстандын сыймыктуу спортчусу джиу-джитсу боюнча дүйнө кубогунда жеңүүчү аталган Төрөкан Багынбай уулу бүгүн Ош шаарына келди. Турнир Тайландта өтүп, жалпы 14 өлкөнүн спортчулары атсалышкан. Мында Төрөкан Багынбай уулу 77 кг салмактагы спортчулар арасында мелдешип, 4 бөлүмдө жеңип чыгып, алтын байгене илип кетти. Бул жерге чогулган жалпыга маалымдоо каражаттары спортчу Төрөкан Багынбай уулун күтүп турат. Ал спорттун джиу-джитсу түрү боюнча дүйнө кубогунда жеңүүчү аталып, Кыргызстандын желегин желбиретип кайтты. Төрөкан Багынбай уулун күтүп алуу үчүн Аба майданга Ош шаардык спорт комитети, ошондой эле жакындары келди. Анын апасы Чолпонбай Жүзбаева жеңишти багындырган уулун толкундануу менен күтүп турат. Балам ушул спорт тарабына жөнөгөндө тренировкасын баштагандан баштап мен өзүм кошо тренировка кылгандай боломун, даярдангандай болом. Ал ошол жакта мен өзүм көрбөсөм дагы ал күрөшүп аткан учурларда өзүм дагы бул жакта өзүм менен өзүм күрөшкөндөй болуп өтө кыйналам. Качан баламдан жакшы кабар укканымда анан сүйүнүп жаным калат. Бирок ошондо дагы үйгө кайра келип менин кучагымдан орун алганга чейин мен өтө тынсызданып жүрөйүн. Владимир Булковосны. Алтын байге ээси Төрөкан Багынбай уулуна Ош шаардык спорт комитетинин жетекчиси ак калпак жана чепкен кийгизди. Дүйнө жүзүнө өлкөбүздүн атын чыгарып жаткан спортчуларга ар дайым колдоо көрсөтүү керектигин Кылычбек Саркарбаев билдирди. Буга чейин Төрөкан Азиянын чемпиону болгон, миллердин чемпиону болгон көп гана көп жеңиштерге жетишкен. Ош шаардын спорт комитети жана спорт комитетинин тарабынан ар дайым сборлорун чыгуу эмелерин колдоп келебиз. Жылдын жыйынтыгын жыйынтыктап ар дайым өзүңүздөрдү жакындай билдиңиздер. Жакында эле Талайбек Насырбековичтин колдоосу менен акчалык сый алды. Төрөкан Багынбай уулу 1994 жылы Ош шаарында туулган. Ал спорт дүйнөсүнө 7 жашынан аралаша баштаган. Мектеп убагынан бери облустук, республикалык мелдештерге активдүү катышып келген. 2015 жылдан баштап эл аралык мелдештерде байгелүү орундарды багынтып келүүдө. Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашов да Төрөкан Багынбай уулун куттуктап сыйлык тапшырган. Сезимдер эми аны айтышка эме кыла албайсың го деп айта албайсың. Просто эми ал сезимди мындай утканыңдан кийин бүт нерсеңи эстеп бүт баары мээнет кылгандарың эстесиң да. Ошондой эле спортчунун өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон салымы бааланып, өлкө башчысы президент Сооронбай Жээнбеков даңк медалы жана 1,200,000 сом акчалай сыйлык тапшырган. Төрөкан Багынбай уулу учурда июль айында Монголияда өтүүчү мелдешке даярдык көрүүдө.
Гүлнұр Арапбайқызы, Самат Сейдаматұлы, жаңалықтар.